ошо Манаста мисалы туулардын айтылганын карасаң, ошол жерде ошол заманда эмне деген түшүнүктү камтыганын биз бүгүн аңдабай атабыз. Мисалы бүгүн мындай пикир бар да, азыркы мамлекеттик туубуздун өңү талашка түшүп атат дагы эле. Көк болуш керек, кызыл болуш керек депчи. Бул жаатында мен дагы бир мындай иликтөө салып абдан изилдеп чыккам. Мисалы Манастын Сагынбай менен Саякбайдын академиялык басылышындагы эки эпосту дастанды алдым, китеп жүзүндөгүсүн сапма-сап окуп, туулар жөнүндө, асаба жөнүндө айтылган демеле саптарды, ошол жерде айтылган ойдун баарын терип, анан салыштырып изилдедим. Анан бүгүнкү күндө биз кандай акыбалыбызда экенибизди мен дагы бир өкүндүм да. Мисалы, ошол азыркы Кыргыз мамлекетинин желеги кабыл алынган тарыхка бир аз кайрылсак, 92-жылы 3-мартта кабыл алынып атпайбы? Ал убакта 91-жылы биз эгемендикти жарыялап туруп, анан биринчи маселе өз алдынча мамлекет болгон соң өзүнүн туусу, герби, гимни болуш керек, мамлекеттик символика. Анан ошол биринчи күндөрдөн баштап эле, жарыялангандан баштап атайын комиссиялар түзүлүп, анан иштешкен. 91-жылы августта биз эгемендикти алдыкпы? 92-жылы ушул мартта тууну кабыл алып атабыз. Демек, жарым жылдын аралыгында комиссия иштеп, анан мамлекеттик туунун бир үлгүсүн иштеп чыккан. Аны 2-мартта сессияга алып чыгат Жогорку Кеңеште, 3-мартта аны бекитет. Бирок кызыктын баары, алып чыккан биринчи үлгүсү өңү көк болчу, асман ачык көк болчу. 3-күнү аны кызыл кылып бекитип коюшту Жогорку Кеңеш. Анан мен кызыктым да, бул эмне үчүн ушундай болду? Көрсө, ошол убакта депутаттардын бири ушундай айтып калды: көк түс бул эме Кыргызда асанын түзү, азанын түсү. Түштүктө ошондой деген бир жүйөнү айтып, анан биз азанын түсүн көкөлөтүп мамлекеттик желек кылганыбыз туура болбойт деп, анан кабыл алдырбай койду. Анан бирок талашка түштү. Мисалы, Түгөлбай Сыдыкбековдун көк асабасын окубаган киши калбаса керек. Өзгөчө өткөн ошол учурдагы интеллектуалы жогору деңгээлдеги парламенттин депутаттары кантип эле окугасын билет эле да. Аны дагы жүйөгө келтиришкен да, көк болуш керек деген бир жүйөсү да. Анан ошондо талаш турду. Көк же кызыл деп. Жок, көк же көк эмес деп. Кызыл маселе жок. Анан ошондо Манастануучу Самар Мусаев деген аксакалды чакырышты да. Аксакалга суроо беришти. Манастын желеги кандай эле депчи. Ал көп ойлонбой эле шар эле жооп берди. Манастын желеги кызыл болчу деп. Бүттү. Анан кызыл желек кабылданып калды. Бирок маселенин баары суроодо болуп калды да. Манастын желеги кандай деп. Биз деген Кыргыздын желеги жөнүндө сөз кылып атабыз да. Эми кызыктын баары ошо Манастын ичинде карап көрсөң, бүгүнкү замандын талабында кандай түшүнүктөр бар болсо, Манаста илгери эле ошол бар экен. Мен азыр ошону айткым келип атат. Ошол эки вариантты сапма-сап изилдеп сакталып келген да. Кыргыздын аң сезими бар. Мисалы, Манаста мынтип айтылып атпайбы? Манаста ошо эки вариантын мен изилдеп карап көрдүм. Туу жөнүндө, анан асаба жөнүндө айтылган сапма-сап. Анан ошол жерде мындай эң биринчи эле бизди бир чоң ойго, талаш ойго батырган бир эки сап сөз бар. Көк асаба, кызыл туу. Ушуга келип эле такалып калдык. Көк асаба, кызыл туу. Биякта көк да бар, кызыл да бар. Анан көк болуш керекпи, кызыл болуш керекпи деген талаш маселе. Ошондон ушу күнгө чейин талаш болуп келатат да. 10-жылы атайын, 2010-жылы атайын комиссия түзүлгөн, мамлекеттик символдорду өзгөртүү боюнча. Депутат Маматалиев демилге көтөргөн. Мен ага мүчө болуп да кирдим да. Мына ошондо анан газ атпайбы Манаста? Ошондон кийин эле чечилген жок. Себеби ал комиссия ишин аягына чейин чыгарган жок. Анан мен ошол комиссиянын баягы ишинин алкагында мен ошол Манасты изилдеп туруп карап чыктым. Анан асаба менен туу деген эки сөздүн айырмасын биринчи карап чыктым да. Көрсө, Манастын текстинде өзүндө эле айтылып турат, текстин өзүндө. Асабасы жалпылдап деген сөздөр аябай көп да. Асабасын жайды, асабасы мындай желбиреп деген мааниде, мындай кездемеден жасалган буюм экени анык эле көрүнүп турат. Бул демек асабасы жанагы чүпүрөгү деген сөз экен да. Көк. Эми көк эмес, азыр асаба деген түшүнүк жөнүндө. Туу деген тескерисинче, туу деген бул баягы туу аштап, туу такандап,
туу кармап, туу сайып деген сөздөр бар да, бул жерде тууну найза түрүндө көрсөтүп атат. Туусу ийилип, туусу сынды деген сөздөр бар. Туусу жыгылды дегенге чейинчи. Анан айчыгы алтын туусун көтөрүп, асабасын көкөлөтүп, желбиретип деген сыяктуу, мен азыр сөзмө сөз айта албай атам. Ошондой сыяктуу саптар айтылганда туусу эмне, асабасы эмне экени ачык айкын көрүнүп атат. Бирок ошол эле убакта туу деген сөз жалпы бир бүтүн буюм катары да айтылат экен. Мисалы, туу тутуп деген түшүнүк ошондон келип чыккан да. Бул демек жыгачы менен чүпүрөгү бириккендеги бир бүтүн буюм катары туу деп кабылданган, жалпы маанисинде. Өзүнчө карап көргөндө туу бул туусу жыгач, асабасы бул желеги деп ачык эки вариантта тең ушундай айтып турат. Саякбайда да, Сагынбайда да. Анан эң кызыгы эми өңүнө келгенде мынтип айтып турат. Кызыл туу бул Манастын туусу. Манас Ногойдон калган кызыл туу Жакыпка калыптыр, Жакыптан бул тууну Арстан Манас алыптыр деген саптар айтылат да. Манас ушул тууну Жакыптан кайсы убакта алып атат? Манасты кан кылып шайлаганда. Кыргызга кан болду дегенде Жакыптан ушул кызыл тууну алып атат. Учурунда ал Ногойдон келиптир. Ногойдон мурун айтып атат, Манастын ата-бабасына чейин же болбосо негизи эле Кыргыздан Тете, Рашиддил, Аналак, эмне деген кишилердин баары, алар да минген алтын так деп туруп, ошолордон калган туу Ногойдун кенжеси экен Байжакып, Байжакыптан Манаска калыптыр деп ушул туу деп атат да. Анан аягында комментарий түшүндүрмөлөрүндө жазып турат китепте, Сагынбайдыкында. Эпосто кызыл туу бул Манастын кызыл туусу бул кандык туу катары кабылданат дейт. Бул тактын туусу. Тактын туусу. Экинчи маселе, эпосто баягы колдун жүрүшүндө, чоң казакка чакта биякта согуш жүргөндө Манас катышкан бүт жортулдарда Манастын кызыл туусу көтөрүлөт. Манас өзү башында турганда. Бул бүт айтылат. Экинчи маселе, Сагынбайда да, Саякбайда мындай бир жакшы нерсе так айкын сүрөттөлөт да. Бир вариантында мынтип турат. Алтайдан Ала тоого көчүп келип, Ала Окейден Ала тоону бошотуп, анан кыргыз урууларын баары бекти деп туруп, анан көк тууну көтөрөт дейт. Көк туу деп айтылат. Көк туу деп айтылат. Ала тоодон бирикти деп көк тууну берет. Экинчи вариантында Ала Көөнүн казаты тиңде мындай деп туруп, анан бакай көк желек көтөрүп атат дейт да. Кыскасы эки маанини түшүнүп. Урууларын бириккенде туу көтөрүп атат, көк тууну. Экинчи вариантында мекенди бошоткондо туу көтөрүп атат, көк туу. Анан ошол эле академиялык басылыштагы Манаста жыйынтыгында эми ал жерде редакторлор отуруп жазган да, комментарий түшүндүрмөлөр. Себеби эпос өзү ошону айтып атат. Манаста кызыл эпосто дейт, кызыл туу бул Манастын кандык туусу деп атат. Ал эми көк туу жалпы уруулардын биримдигинин же мамлекеттин туусу катары көрсөтүлөт деп көк тууну айтып атат. Анан ошондо эки саптын чечмелениши көк асаба кызыл туу деген көрсө, кандык туу деген бул эмне? Кандык туу бул азыркы түшүнүк менен бул президентский штандарт деп коет. Штандарт, президенттик штандарт. Бул бийликтин символу, бийликтин туусу. Жанагы тактын деген бул бийликтин туусу. Бийлик болгон соң бийликтин өзүнүн туусу болуш керек. Бүгүн президент, кайсы президент болсун, шайланып келгенде эң биринчи жанагы расмий инаугурацияда колуна тууну кармайт. Штандартты кармайт, мамлекеттик тууну албайт ал. Ал бийликтин туусун алат, ал штандарт. Анан өзүнүн жанагы президенттик белгисин, анан күбөлүгүн алат. Ал экинчи маселе. Манаста да айтып атпайбы, Манас такка отургондо биринчи кызыл тууну кармап атат, ал өзүнүн так туусу. Жалпы элдин туусу ал көк болгон. Илгери эле болгон экен. Анан ошондо Манаста айтылган жанагы эки сап, көк асаба кызыл туу деген карасаң, эми көк асаба алдыда жүрөт, өйдө турат. Ал элдин, улуттун, мамлекеттин символу. Бийликти анын алдында болуш керек. Себеби бийлик ошол элге кызмат кылыш керек. Мисалы, кызыл туу көк асаба деп айткан жок да, көк асаба кызыл туу деп атат. Демек, биринчи орунда эмне? Баарынан эмне өйдө туруш керек деген сөз? Көк асаба демек мамлекеттин, элдин туусу, биримдиги, ынтымагы, эркиндиги деген сөз. Анан бийликтин күчү кызыл туу. Ошон үчүн Кыргыздын дагы бир макалы ошого төп келип атпайбы? Кыргыз айтат, кан бийлигинен нарк күчтүү дейт. Сен падыша болсоң да, бирок элдин наркынан чыкпа да. Элдин наркында ынтымак, биримдик
эркиндик деген эң алгачкы, эң баарынан өйдө турган баалуулук ошол да. Анан бийликте турсаң да ошону эсиңе түйүп жүр деген сөз. Манастын жана эксасында ошонун баарын айтылат. Демек, мамлекеттик туу бул көк болсо, бийликтин түсү, туусунун түсү кызыл экен деп. Анан өңдөрүндө айтылышы карасаң, кызыл бул бышыкчылыктын, толуктуктун белгиси. Мисалы, кызыл деген бул бийликтин өңү, түзмө-түз. Себеби биз Санжарада угуп айтып атпайбызбы, жанагы акыркы эле Санжарабызды таркасак, кыргыздын баягы кан катары белгилүү болгон, бизди кан кылып көтөргөндө Ормон ханда. Ошондо Ормондун бир айткан сөзү бар экен, Жантайга карата. Кыргызда бир эле кызыл тебетей болот деген сөздүн өзү, кызыл тебетей деген сөз бул бийликтин гана белгиси. Бирөө бийликте бирөө болуш керек. Баягы баш бирөө болуш керек да. Башы болбой эл болбойт деген сөз ошол. Башчысы болсо анда эл эмес. Бирөө башчы болуш керек, бирөө жоопкер болуш керек деген. Анан ошол кызыл тебетей. Кызыл деген ошол жетилгендиктин, бышкандыктын, толуктуктун белгиси да. Мисалы, элдин башчылыгына, бийликке, ханга кандай киши келиш керек? Бышкан, жетилген, тажрыйбалуу, акылдуу, баардык жагынан жетилген болуш керек. Ошондо гана ал элге бийлик. Толгондуктун белгиси да. Ооба, толгондуктун. Ошондо гана ал элге татыктуу падыша болот. Ошон үчүн кызыл, бул кызыл өң өзү ошондой. Мисалы, эгин бышканда биз күзүндө кызылга кырман толсун деп атпайбызбы? Мааниси баардык жерден чечилет. Көрдүңбү? Мына өзүңдү таануу деген ушундан башталат. Макалың, манасың, баардык нерсе жуулушат. Фольклоруңдан баштап, кийимдеги өң түстөн баштап. Ал эми көк асаба, көк түс эмненин белгиси? Өзү философияда дагы, манаста дагы көк бул бийиктик, бул чексиздик, бул эркиндик. Асманың көк, асманың ачык болсун деген тилекте эмне деген сөз? Бул тынчтыктын белгиси. Согушу жок, өртү жок, мындай алай дүлөй жок. Табияттын өзүнүн тынчтыгы бул көк асман, ачык асманда. Анан адамзаты дагы табият тынч турса да адамзаты кокуй тынч турбай бири-бири менен согушуп өрттөп атканда анан көктү кара түтүн каптаганда анан бул жаман нерсе да, согуштун белгиси. Ошон үчүн асманыбыз ачык болгон бул тилектин, тынчтыктын тилеги болсо, тууда ачык асмандын өңү болсо, көк болуп турса, бул ошонун белгиси эмеспи? Бул асман өзү чексиз, баарынан өйдө, ыйык, бийик деген нерсе да. Ошону туу кылып көтөргөнүс анан жарашпайт бекенби? Карачы, ошонун баары Манаста ошол мамлекеттик туу менен президенттик штандартын орду канчалык экенин ошондо эле айтылган экен. Бүгүн биз аны түшүнбөй атпайбызбы? Ошондон сабак ала албай атпайбызбы? Ошону иликтеп, жиликтеп, дааналап, чечмелеп, шилтемесин көрсөтүп, баарын ачыктап айтып берсең, аны укчу киши жок. Эми жана көк түстүн бул аза түсү деп айтылып калбадыбы? Бул кызык. Бул кандайча аза түсү болуп калды? Мисалы, ошол кезде, мен ошол сөздү атайын, ошол кезде комиссияда болгон, мамлекеттик тууну иштеп чыккан комиссия болгон Сабыр Иптаров раматтылык болуп кетти. Бек Жайчыбеков деген агайлар менен таанышып калдым да. Мен иштеп калдым да 10-жыл комиссияда. Анан ошол жөнүндө сөз, мен эми ал убакта жаш болчумун, тетиги 92-жыл. Бирок булар катышканда, булар желекти иштеп чыкканда, булар айтып атпайбы, башында көк болчу. Анан кызыл болуп кетти. Анан талаштын баары жана аза түсүндө болуп кетти. Аза түсү кандай болуп калды? Бул жанагы эмнеге таяп айтты десе, бул бизде дин боюнча, исламда ошо аза түсү түштүктө бизге динге жакын аймактарда ошо көк кийет деп коет. Анан кыргызда байкасаң, көк деген сөз эки өңдү камтыйт. Көк чөп, көк жашыл, көк жайык деген. Бактарак көгөрүп чыкты дегенде бул жашыл да. Анан мен исламды карап көрсөк, биз ислам динин тутунган мусулман эл болуп калдык деме. Каалайсың, каалабайсыңбы? Биз мисалы салттуу ислам динин тутунган элдердин бирибиз. Анан исламда карап көрсөк, исламдын ошо өзөгүндө, чордонунда аза жөнүндө айтылат. Аза түс катары исламда негизинен ак, анан кара аза түсү деп белгиленет. Мисалы, адам өлгөндө ак кепинге ороп атпайбы? Бул өлгөн адамды сыйлап ошо ак кепинге ороп атканы, тирүү калгандар кара жамны кийет дейт. Бул азанын түсү. Анан же болбосо дейт, кочкул жашыл түс, азанын түсү. Себеби исламдын түсү жашыл, бул баягы ачык жашыл. Аза күткөнү кочкул жашыл. Бул өздөрүнүн философия, исламда жазылып турат. Ал жерде көк жок. Бизде көк жанагыдай чечилет. Эми
кыргыздын азасы кандай болду деп Манаста айтылып турат. Кандай эле азыр кызыл кымчабел кыз кыркын кызылдан кара кийишип дейт. 40-ка толгон катындар карадан кара кийишип деп ушундай айтылат да. Карагай кайын тал ыйлап, каргандын баары ыйлап деп ошо бир ошо жанагы азаны сүрөттөп атканда ошол жерде айтылып атпайбы? Жанагы кыздар, кымчабел кыздар деп атпайбы, эми баягы турмуш кура элек кыздар кызылдан кара кийишип дейт. Кара кийүү бул аза экен. Бул өң эмес, бул кара кийүү деген сөз өзү аза. Кызылдан кара кийишип деп атпайбы? Тескерисинче кызыл өң. Бойго мындай турмушка чыга элек кыздар кызылдан кийишкен аза катары. 40-ка чыккан катындар деп баягы турмуш куруп, уже бала чакалгондор, алар карадан кара кийишип дейт. Кара түстө, аза түсү деп. Манастын өзүндө айтылып атат. Ал жерден көк кийүү жок. Тескерисинче Манаста көктү, мисалы, Бакайды мынтип сүрөттөп атпайбы? Көк рапстон кийген, көк сүйлөсүн бөрк кийген дейт. Көй кашка Бакайды сүрөттөп атат да. Көк деген бул бийиктик да. Тазалык, арулук бул. Анан ошол акылман, бийик адамдар. Бул акылмандыктын символу да Бакайда. Мына ошол көк түстө кийим кийип атат. Мисалы, жоокерлерди сүрөттөгөндө да көк темир кийип деп ушундай көк темир торгой көз ушундай деп кийинген деп жоокерлер сүрөттөп атканда, бул жоокер, баатырлар, бул жанагы көк деген бул ошол мындай бир эрдиктин, бул алдыңкы мындай бир тайманбастыктын бир символу катары да. Илгертен бери көк. Анан Сыдыкбеков деле жөн эле ойлоп тап жазган жок да, көк асаба деп. Демек ушунун баары көк деген бул кыргызда илдегертен бери бул ыйык түс катары. Кыргыз мынтип айтат жадагысы. Агарып көгөрүп деп да айтып атпайбызбы? Эмне деген сөз? Биз бирөөгө каалоо тилек бата берип атканда да, ушул үйдөн, мисалы, үйдүн жакшылыгын көрүп, ушул жерден агарып көгөрүп, уул үйлөп, кыз узат деп атпайбы? Агарып көгөрүп деген эмне деген сөз? Ак деген бул жашоонун акыйкатын тааны, жашоодо өзүнүн жашоону таанып туура жаша деген сөз. Көгөрүп деген ошо жашоону туура тапса, тааныса, жашоодо өзүнүн ордун ээлесе, анан ал өсөт да. Көгөрүү деген бул өсүү да. Мына бул жашоонун маңызы эмеспи? Анан кантип ал туура эмес өң болсун деген мааниде. Демек, бул өзү ошо түстөргө келгенде көк деген бул менимче туура эле түс. Бардык жагынан келгенде. Анан эң аягында айтарым, жанагы ошо 92-жылы туу жөнүндө өң талашка келгенде, анан эми мен түшүнүп атам да, ошол кезде Раматылык Самар Мусаев Манастаануучуну чакырып келип, анан Манастын туусу кандай болду дегенде, ал кызыл деп койбоду. Маселе суроону туура бериш керек да. Биз кыргыздын мамлекетинин туусу жөнүндө сөз кылып атабызбы, же кыргыздын падышасынын туусу жөнүндө сөз кылдыкпы? Мына ошондо туура суроо бергенде, Манастын туусу кандай эле, анан кыргыздын туусу кандай эле дегенде, Самар Мусаев жооп бермек, ал билмек да. Кантип билбей койду дейсиң? Ошол себеби ошол жана Манас Сагынбай менен Саякбайдын китебинде жазылып атса ошонун баары. Аны өзү изилдеп Манастаануучу болсо. Ага Манастын туусун суроо берди, ал Манастын туусу кызы болчу деп жооп берди. Аны күнөөлөгөн болбойт. Маселе өзүбүз тааныбайбыз, Манасты окубайбыз, Манасты укпайбыз, Манасты изилдебейбиз. Мына ошондо келди. Ушул жерден эң кызыктуу нерсе болуп атат да, мен ошол байыркы доордо деле, ошол мезгилде деле стандарт кармаган экен да. Көрбөйсүзбү? Ошол өзгөчө. Демек, Манаста ошол стандарт бийликтин же болбосо кандык туу деп атпайбы? Бул тахттын туусу деп коелу. Бул мамлекеттик президентский стандарт деген сөз да. Анан жалпы элдин туусу деген түшүнүк бар болгону азыркы мамлекеттик түзүлүштүн негиздери ошол кезде деле болгон экен да. Карачы. Демек, бул эл башынан көптү өткөргөн, көптү көргөн, көпкө жеткен дегендей мааниде. Көпкө дегенде мындай көп нерсени мамлекетти жараткан деген сөз да. Анан мисалы азыркы тарыхта деле айтып атпайбы? Кыргыздын тарыхында, байыркы тарыхында биз бир эмес, бир нече ирет мамлекет курган элбиз деп. Эми азыр ачыктап атат. Мисалы, Улуу Кыргыз дөөлөтү деп атат. 840-жылдан 925-жылга чейин өкүм сүргөн дейт. Бул каганат болгон. Ага чейин Барсбектин доорунда Энисели кыргыздардын каганаты.
Андан мурун 201-жылы баягы Мода Шанюн келип басып алды деп анан ошол катты негизде таанып атпайсызбы? Ал жерде Гянгун мамлекети деп атат. Кыргыздар мамлекет курган эле. Ошон үчүн биз 2003-жылы кыргыз мамлекеттүүлүгүнө 2200 жыл деп белгилебедикпи? Демек мамлекет курганбыз да. Кече жакында мына Жээнбековдун доорунда салыштырмалуу 2 жыл мурда Кытайга расмий сапар менен барганда биздин тарыхчылар аларга айтпадыбы? Силердин тарыхыңар алда канча алдыда турат? 5000. Жок, мындай деп атпайбы? Расмий түрүндө биздин доорго чейин 525-жылы кыргыз каганатынын түптөлүшү жөнүндө маалыматтар бар дейт. Жылынан бери так айтып атат. А биз 201-жыл менен чектелгенбиз. Гянгундар мамлекетин жоготуп алгандан баштап, хундар басып алган. Ал айтып атат, андан 3 кылым нары сүрүп атат. 525-жылы кыргыз каганаты түптөлгөн жыл деп белгилеп атат. Ал китепти Раевка белектеп берди эле. Раев ал китепти кучактаган боюнча сүйүнүп келип, бүтүн мамлекетке жар салып, пресс-конференция берип, ошол китептин дайыны жок бүгүн. Аны которгон киши жок, аны бүгүн билим берүү тармагына салган киши жок. Аны окуткан киши жок. Бул 16-жылы болду. А кийин 18-жылы Тынчтыкбек Чоротегиндер барып туруп, Кытайга аяктан дагы бир маалыматты беришти. Кыргыздын байыркы тарыхы деп туруп, биздин доорго чейин 10-11 кылымда кыргыз деген этнонимдин эң биринчи кезиккен учурлары жазма булактарда 10-11 кылым деп атат. Биздин доорго чейин. Демек, бери дегенде 3000 жыл мурда бизде улут катары, эл катары кыргыз деген ысын бар болгон. А кыргыз деген сөздүн өзүндө бул уруу эмес, бул эл. А эл деген түшүнүк өзү бул бир бүтүндүк. Демек биздин басып өткөн жолубуз өтө узак. Анан ошол жолдо биз бир тажрыйба топтогонбуз. Мамлекеттин бир эмес, бир нечесин түрлөрүн каганат деңгээлинде курганбыз. Каганат деген бул империя да. Бул жөн эле бир элдин мамлекети эмес. Бул башка көптөгөн мамлекеттин өзүнүн кучагына камтыган чоң мамлекет деген сөз. Азыркыча же федерация, же империя которгондо. Ошондой тажрыйбасы бар элдин урпактары бүгүн мамлекет кура албай, мамлекетти эптей албай, башкара албай, башка мамлекеттердин үлгүлүгүн алып келип, ошол көчүрмөсүнө салып атып тажабай коюшту. Бир Швейцария болобуз дейт, бир Малайзия болобуз, бир Сингапур болобуз деп. Качан кыргыз болобуз, биз кыргыз болушубуз керек го дейм. А кыргыз болсок, бизинче биз кыргызды изилдеш керек, кыргызды тааныш керек. Ошон үчүн жана кыргыз таануу маселеси азыр биринчи кезектеги каралчу маселе го деп ойлойм. Мен буга бөркүмдөй ишенем. Биз ушу кыргыз таануу маселесин мамлекеттик деңгээлде тарбиялык, идеологиялык программа катары ишке ашканда, ошондо бир нече муунду ушул багытта биз өзүбүздү таанып, өзүбүздүн өзөгүбүздү бекемдеп, анан дүйнөлүк, адамзаттык билим, илим, технологияларды ошого ширештирип, шайкеш келтирип, эрик шаркка алып кетип, анан өнүгүү жолго түшө алабыз да. Ошондо биз атыбызга затыбыз жарашкан чыныгы кыргыз болобуз деген бир чоң ишенимим бар. Жеке менин көз карашымда кызыл желекте жагат да мага? Жок, мага да жагат кызыл желек. Бирок ал бийлик болуп атпайбы? Түстөр жөнүндө сөз кылганда, желектин түстөрү. Кызыл түс бул жанагы бийликтин түсү деп атпайбызбы? Кыргыз өзү кызыл деген, мисалы ким Осмоналы Сыдыков болуш керек. Же Белек Солтоноев эле кызыл кыргыз деп да жазып атпайбы? Кызыл кыргыз. Кызыл деген бул өзү бизге деле таандык түстөрдүн бири. Бирок баягы мындай бир түшүнүк бар да психологияда. Дүйнөнү символдор башкарат дейт. Символ бул өзү, мисалы туу деген өзү эмне? Карасаң, туу деген бул символ да, эң башка символ. Кыргыздар ошон үчүн туу тутуп деп сүйлөйт. Бир нерсени туу туттум деген сөз, демек өмүрүмдүн, жашоомдун маңызы ошо менен байланат деген сөз. Ошого багытталат. Ошондон же багыт алат, же ошого түздөнөт деген мааниде да. Символ деген өзү ошо да. Анан карасаң, биз эгемендикти алгандан бери биздин мамлекеттин туусу, башкы символу, мамлекеттин жашоосун калыптай турган башкы символ кызыл бийликтин өмү болуп атса, мамлекеттин ичинде элдин негизги жашоо маңызы эмнеге айланды? Ойлонуп көрчү. Бийликке жетүүгө.
бийлик үчүн камыруу, бийлик үчүн согушу, бийлик үчүн баарына макул болуу. Керек болсо элин да сатат, элин да атат бийлик үчүн. Так үчүн. Ошол символ иштеп атпайбы? Символ иштеп. Азыр жаш өспүрүм балдардан, мектептеги окуучулардан сурачы, чоңойгондон ким болосуң дейт. Ал маңызын айырмасын деле түшүнбөйт, бирок айтат, министр болом, депутат болом, президент болом дейт. Себеби жашоонун маңызы ошого айланды. Бул символ жалпы мамлекеттин жолун калыптайт, багыттайт, маңызын арттырат. Эгерде биз көк түстөгү асабаны мамлекеттик туу кылып кабыл алсак, анда мүмкүн ошол тынчтык, мүмкүн ошол эркиндик чыныгы, мүмкүн ошол көк түс психологияда биримдиктин дагы белгиси экен. Бир бүтүндүктүн белгиси экен. Мисалы, асманды эч ким бөлө албайт да меники деп. Асман бир чулуу, бир ал. Биринчиден чексиз, экинчиден ал бүтүн нерсе. Аны бөлө албайсың. Ошол мүмкүн ошол эл катары, мамлекет катары бүтүндүгүбүздү, чексиз эркиндигибизди эч кимге көз каранды болбой, ошол бир таза аруулукту дагы, бийиктикти дагы ошондо эңсеп, ошондо күн тартибибиз, жашоо маңызыбыз башкача болуп калат беле. Балким эмне үчүн андай эмес деп эч ким кепил бере албайт да. Себеби символ өзүнүн күчүн көрсөтөт. Мына кызыл туубуздун жаман эмес, ал бийликтин күчү. Бирок жашоо маңызыбыз бийлик менен чектелип калды. Ким болбосун бийлик үчүн камырат бул жашоодо. Сиз эми кандай ойлойсуз, эгер тууну түсүн өзгөртүш керек десе, аны азыр көп адамдар айтып атпайбы, эми бул өзүнчө бир барачылык, жөнөкөй бош популисттик сөздөр, мындан көрө иш көткүлө депчи. Сиз кандай, тууну өзгөрсө кошуласызбы? Чындап келгенде, мисалы, тууну өзгөрткөнгө туура убакыт кетет. Мыйзам чыгарыш керек, каражат кетет. Эми көп деле кетпесе керек, балким. Менимче андан биз эчтеке уттурбайбыз. Тескерисинче биз өзүбүздүн жалыбызды, нугубузду кайра оңдогон болобуз. Бул бир. Популисттик дегенге кошулбайм, себеби андан өткөн популисттик иш-чаралар көп болот. Ошо тууга эгер өзгөртө турсак, ошол иш-чарага канча акча жумшалат, мен даанасын айта албайм, бирок эсептеп көрсө, ага караганда, ал акчанын эсебине караганда эмне деген акчаны жөн эле чачып салып атпайбызбы биз? Мисалы, мына ошол символдун эсебинен мен ойлоп атам, себепкери балким, ошол бийлик үчүн уруш талаш болуп, революциялар жүрүп атып, ак үйдү канча өрттөдүк, ошону кайра оңдогонго биз акчаны аяган жокпуз да, кайра эле сарптап атабыз акчаны. Эмне үчүн биз акча менен баарын ченеп калганбыз? Акча менен эмес, идея менен ченеш керек да. Акча бул каражат. Ал жашоонун маңызы эмес. Ал жашоо маңызына жумшалчу каражат. Эгер маңызы туура, багыты туура болсо, философиясы, өзөгү туура болсо, кандай каражат болбосун, аны жумшаш керек. Орусча айтат, игра стоит свеч дейт. Маанилүү нерсеге жумшаш керек. Кээде жөн жерге деле биз чачылып көп акча коротуп коюп атпайбызбы? Паспортду өзгөрттүк. Эмне ушунча зарылчылыгы бар эле ушу? Кыргыз улуту деген жазуусун алып туруп, жаңы паспорттун үлгүсүн дагы канча каражат которуп, аны өзүнчө станогун алдырып, аны дагы мамлекет эмес, аны бир башка мамлекеттен бастырып атабыз. Башка бирөөнүн казынасын байытып атабыз, ушу күнгө чейин. Эмне үчүн аяктан ойлонбойбуз каражатты үнөмдөө? Мына популисттик десең, ушул нерсени айтса болот, популисттик. Эмне мурунку паспорт эмнеси бизге жарабай калды? Ошол эле биздин аты жөнүбүз жазылып турат. Кыргыз Республикасы деп эле турат. Мына популисттик деп ушуну айтса болот.